Аянычтуу окуя Токмокто аялдын жансыз денеси табылды. Видео. Кызы 6 айлык наристе кухняда ойноп жатып, ысык кайнап турган суу көкүрөк тарабына куюлуп кеткен. 10 мүнөт жүрөгү токтоп калган. Дарыгерлер аны сактап калышты. Милиция кызматкери Жигулинин айдоочусун быкынга урган. Окуя эсиңизде болсо керек. Ушул тууралуу толук маалымат берилди. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгү. Видеонун астындагы үйдө караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Көкбөрү оюнуна тыюу салынабы? Мамагенттик билдирүү таратты. Көкбөрү боюнча калыстарды жана оюнчуларды жаңы эрежелерге окутуу пландаштырылууда. Бул тууралуу Дене тарбия жана спорт мамлекеттик агенттиги 2 апрелде маалымдады. Айта кетсек, жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында депутат Балбак Төлөбаев өлкөдө токтотулган көкбөрү оюнун кайрадан улантуу керек деген пикирин билдирген эле. Мекеме ушул жылдын март айында Ноорузга карата көкбөрү оюнун убактылуу токтотуу чечими кабыл алынганын, бирок бул оюнга толугу менен тыюу салынган эместигин белгиледи. Мамагенттик көкбөрү оюну кыргыз эли үчүн маданияты жана каада салттары үчүн чоң мааниге ээ экендигин түшүнөт. Бирок спортчулардын ден соолугу жана коопсуздугу көбүрөөк маанилүү деп эсептейт. Мамагенттик кабыл алынган чечимге түшүнүү менен мамиле кылууну, бардык катышуучулардын коопсуздугун жана бакубаттуулугун камсыздоого багытталган чараларды колдоону өтүнөт. Жакынкы арада Мамагенттик Көкбөрү Федерациясы менен биргеликте кызматташуу келишимине кол коюу маселесин иштеп чыгат. Анда жоопкерчилик тууралуу нормалар так жазылат. Мындан тышкары көкбөрү боюнча калыстарды, оюнчуларды жаңы эрежелерге окутуу пландаштырылууда деп жазылат расмий билдирүүдө. Мьянмада жер титирөөдөн 5 күндөн кийин урандылардын астынан бир жигит тирүү табылды. Мьянманын борбор шаары Нейпидо. Жер титирөөдөн 5 күн өткөндөн кийин бир адам мейманкананын урандыларынын астынан куткарылды. Бул тууралуу өлкөнүн өрткө каршы кызматы билдирди. Куткаруучулар аман калган адамдын ден соолугунун абалы тууралуу так маалымат беришкен жок, бирок таратылган видеого караганда жигит олуттуу жаракат алган эмес. Учурда дагы деле издөө куткаруу иштери уланууда, бирок аман калгандарды табуу үмүтү азайып баратат. Эске сала кетсек, 28 мартта Мьянмада күчү 7,7 балга жеткен катуу жер титирөө болуп, өлкөнүн бүт аймагында коңшу мамлекетте кыйроолорго алып келген. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейдтер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз. Эң башкысы официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, сахарова карточка, ДМС, ННН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, деги эле иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону 8977 750 46 38. Биз менен Бул Кыргыздын улуттук оюндарынын бирөөсү. Бул баякы аксакалдар соту, көкбөрү, калпак, камчы дегендей эле биздин сыймыгыбыз. Ар бир спортто кырсык болот, адам өлөт. Эми көкбөрүдөн бая күнү бир кырсык болуп, жаткан жери жайлоосун бир жараныбыз өтүп кетти. Ошонун айынан ошол жердеги тренерди да, ошол жердеги багы сүзгөн ат менен келип сүзгөн баланы дагы камап коюптур. Эми бул кырсык да, Алмазбек Акунжанович. Анан ушунун айынан көкбөрү оюнун вообще мындай жок кылганга аракет кылган күчтөр да бар. Буга жол бербешибиз керек. Болгону гана өзүнүн жолдорун, оюндун шарттарын татаалдаштырабызбы, же иретке салабызбы, ошо менен уланта беришибиз керек. Эми көкбөрүнү дүйнөгө кылымдардан бери ата-бабабыз ойноп келаткан, кылымдардан бери келаткан оюнубузду ушул бир кырсыктын айынан жок кылып алабыз. Мындай өлүм житим көп бардык эле спорттордо бар. Бокста бар, күрөштө бар, футболдо бар, хоккейде бар. Бул кырсык экен да. Ошон үчүн ушуну дагы мындай мамлекеттик деңгээлде бир саясат кылбай, күнөөлүүлөр болсо күнөөсүн жазалап туруп эле бул оюнду кайра уланта беришибиз керек.
сатуучу менен чырдашкан милиционер ага кол көтөргөн. Бишкек шаарында милиция кызматкери менен жаш жигиттин ортосунда чыр чыгып, алардын мушташын көрсөткөн видео социалдык түйүндөргө тарады. Анда укук коргоорганын кызматкери жанындагы жаранды бир нече жолу түртүп жатканы көрүнүп турат. Ал жаран артка карай бурулганда милиция кызматкери кол көтөргөн. 1 май Риптин басма сөз кызматы 3 апрелде билдирген маалымат боюнча окуя 29 мартта Пригородный айылында болгон. Аймактык милиционер жолдун боюнда күйүүчү май сатып жаткан жарандан бул ишти токтотууну талап кылган. Бирок ал милициянын талабын аткаруудан баш тартып, андан улам чыр чыккан. Бул факт боюнча кызматтык иликтөө жүргүзүлүп жатат. Анын жыйынтыгы боюнча кошумча маалымат берилет. Булак баракелде. Чүйдөгү келин менен кайнене ызы чуусу. Милиция эмне дейт? Милиция кызматкерлери Чүйдөн Москва районунда келин менен кайнененин тараган видеосу боюнча текшерүү иштерин жүргүзүп жатат. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Маалыматка караганда 2 апрелде жаран Facebook'тагы баракчасына видео жарыялап, 4 күндөн бери 5 жаштагы кызын көрө албай, кайненесинен ала албай жатканын билдирген. 1990 жылы туулган келин милицияга арыз менен кайрылып, 1 апрелде анын денесине залал келтирген кайненесине чара көрүүнү суранган. Ошондой эле 1961 жылы туулган аял дагы арыз жазып, үйүнө келип, ызы чуу чыгарып, денесине залал келтирген келинине чара көрүүнү суранган. Аталган факты милицияга каттууга алынып, териштирүү башталган. Материалдар боюнча бардык зарыл болгон соттук, укуктук экспертизалар дайындалып, текшерүү улантылууда. Анын жыйынтыгы боюнча процессуалдык чечим чыгарылат деп айтылат маалыматта. Билим берүү министрлиги эмделбеген балдар мектепке кабыл алынбай турганын эскертти. Министрдин орун басары Лира Самыкбаеванын айтымында баланын эмделгени жана медициналык кароодон өткөнү боюнча маалым катты ата-эне 15 августтан кийин мектепке алып барышы керек. Эмдөөдөн өтпөгөн балдар мектепке кабыл алынбайт. Бул тиешелүү токтом менен бекитилген. Келечекте бул медициналык маалым каттарды автоматтык түрдө алуу боюнча иш жүрүүдө деген ал түз эфирде жооп берип жатып. Казакстанда дарыгерлер жүрөгү 10 мүнөт сокпой калган бөбөктү аман алып калышты. Астанада дарыгерлер жүрөгү 10 мүнөт сокпой калган 6 айлык наристени аман алып калышты. Бул тууралуу Тенгир жазды. Клиникалык өлүм күйүктөн улам, нес абалга түшүп калгандыктан улам болгон. Ал менин жанымда ашканада болчу. Бурулганда эле кайнап жаткан чайник ага кулады. Көкүрөк тушу күйүп, ушундан улам нес абалда болду. 1 жума реанимацияда жаттык. 8-күнү өзү дем алып тамактанып баштады. Баламдын өмүрүн сактап калышты, дейт Наталья. Токмоктуу аялдын жансыз денеси табылды. 2 апрелде социалдык тармактын колдонуучулары токмоктуу аялдын жансыз денеси табылганы тууралуу маалымат жазышкан. Бул боюнча Чүй ОЭПтен маалымат беришти. Маалыматка караганда 2 апрелде Чүй облустук ички иштер башкармалыгына Гагарин менен Украинская көчөсүнүн кесилишинде аял кишинин жансыз денеси жатканы тууралуу маалымат түшкөн. Окуя болгон жерге барган милиция кызматкерлери болжол менен 60-65 жаштагы аялдын жансыз денесин табышкан. Денени кароо учурунда жаракаттар байкалган эмес. Жансыз денеге соттук медициналык экспертиза дайындалган. Өлүмүнүн алдын ала айтылган себеби боордун циррозу. Учурда текшерүү уланууда.